Кыздарыбыз, эжелерибиз талак албастан бир жыл, 2 жыл, 10 жылга дейин жүргөндөр бар. Эч качан турмушка чыга албайсыз. Күйөөңүздөн талак алмай сайын кийинки никеге аттануу бул харам болот. Ошол талак албагандан кийин ошол биринчи күйөөңүздүн, сиз ошол кишинин зиммасында, ошол кишинин аялы катары шарияттын эсебинде турасыз. Эгерде, урматтуу мусулман бир тууган, ажырашып кеткенден кийин талак албай кетип калдыңар, арадан 5 жыл өттү, 5 жылдан кийин талак алыш керек. Талакты алгандан кийин, талак алган күндөн кийин 3 ай 10 күн иддеге отурулат. 10 жыл болсо, 10 жылдан кийин дагы талакты алыш керек. Талак алган күндөн кийин 3 ай 10 күн иддеге отурулат. Андан кийин нике кыйып, кийинки турмушка аттанса болот. Ошон үчүн, урматтуу мусулман бир тууган, идда деп биринчи турмуштан ажырагандан кийин кийинки турмушка чыгыш үчүн ошол аялдын талак койгон күнүнөн баштап 3 ай 10 күн, үч жолу этек кири келип, таза мөөнөткө жеткенден кийин кийинки турмушка аттанса, шарият жол берет. Кээ бирки аялдарыбыз талак алгандан кийин бир айдан кийин никеленгендери бар. Ал нике нике болбойт. Эгер боюнда болуп калса, бала арам болуп, валад зина болуп калат. 2 айда никеленгендер бар. Бул дагы нике нике болбойт, ал харам болуп калат. Боюнда болуп калса, бала арамдан болуп калат. Ошон үчүн бунун мөөнөтү ошол талак алгандан кийин 3 ай 10 күн, үч жолу этек кири келип, таза күнүнө жеткенге дейин күтүү, ушул идда деп эсептелет. Бул күйөөсү тирүү аялдарга айтылган ислам шарияты. Эгерде күйөөсү өтүп кеткен болсо, күйөөсү өтүп кеткен күндөн баштап 4 ай.